Жаңы окуу жылы башталып, Ош шаарына жашоочулардын саны өстү. Жайкы мезгилге караганда учурда калага кирген унаалардын саны эки эсеге көп. Ал эми айрымдардын уруксаты жок жайларга унааларын токтотуусунан жай тургундар кыйынчылык тартышууда. Совет мезгилинде азыркыдай унаалардын көбөйүп кетүүсү эске алынбай салынып калган жолдорду кеңейте калуу оңой иш эмес дешет адистер. Андыктан жергиликтүү бийлик коомдук унааларга басым жасоону көздөп жатышат. Ош шаарындагы эмне себептен машина көбөйүп кетти? Ар бир адам бирден машина минип алган. Егер де биз көп сыгымдуу чоң автобуздарды көбөйтө турган болсок, ошол чоң автобуздардын ичинде 100 адам батат. Ошондо бизде бир машинен бир адам басып минип келатканда 100 машина болуп калат. Ошон үчүн биз баягы былтыр өзүбүзгө белгилүү Ош шаарында автобус алып келдик и троллейбус алып келдик. Бул ошо биринчи кадамыбыз болуп эсептейт. Азыр дагы транштар жүргүзүп атат. Ошо боюнча дагы автобус менен троллейбус көбөйтүш шаарында. Бустарды азайтты, жеңил машина азайтканда ошол проблема бир жолу. Ош шаардык мэриясы калаанын ички жолдорунун абалын жакшыртуу керек дешет. Бул негизги көчөлөрдөгү унаалардын агымынын азайысына себеп болушу мүмкүн. Мындан сырткары шаарды айланып өтүүчү жолдорду куруудагы учурдун талап экендиктерин билдиришет. Модуев көчөнүн тыгынын жоюш үчүн азыр кече жакын арада Зилалиев вице премьер министр келген Ош шаарына. Бул Ош шаарына кире бериш өзгөн шаар тарабынан киргенде Ош шаар тый жолдон биз тур жол салып, бар эки проект бар. Бир проекти туура жол машина жолу үйлөрдүн үстүнөн кеткен, ал аябай кымбатка түшүп калат, себеби снос көп болуп кетип барат. Анан существующий шаркы айыл өкмөттө жол менен кирсек, реальный чече турган жол болуп атат. Ошону дагы Зилалиев колдоду. Өкмөт тарабынан бизди колдоп туруп, биздин проектине чечим чыгарып бере турган болду. Ошондой эле калаанын белгилүү көчөлөрүнүн кесилишине жөө адамдар өтүүчү асма жолдорду куруу планы бар. Тийиштүү кызматтар билдиргендей, учурда долбоор толугу менен иштелип чыккан. Бюджеттин тартыштыгы жана өз убагында акча бөлүнбөй жаткандыгы максаттардын эртерээк аткарылышына жолтоо болууда. Деген менен учурда унаа тыгындарынын пайда болуп жаткандыгынын алдыңкы себептеринин бири көчөлөрдө унаалардын мүмкүн эмес жайларга токтоосу, жол чырактардын жанына, адамдар өтүүчү жайларга, 2-3 катаргылуу унаасын токтоткон айдоочуларга канчалык түшүндүрүштөр жүргүзүлбөсүн, канчалык айыппул салынбасын, көрүнүш азайбай койду дейт шаардык патрулдук милициядан. Андагы ликвидация кылабыз. Азыр атайын буга иш чаралар түзүлдү. Мына сентябрь башталгандан бери Ош шаарында тыгын, автоунаа тыгындары резко көбөйүп кетти. Ошондуктан ал жерден да жоебуз, жакында ошо балдарды бөлдүк, бүт баарын бул жерге алып келебиз. Дагы мына айтып кетиш керек, мына жакында эле өтө оор жол кырсыгы болду, өтө өкүнүчтүү 8 адам каза болду. Ошол автоунаанын айдоочулары дагы ошо бейтартиптиктен өз билемди кылып каалаганда айдагандыктан ушул мындай өтө өкүнүчтүү оор жол кырсыгы катталды. Ош шаарында расмий түрдө 60 миңдин тегерегинде унаа каттоодон өтсө, бир күндө аймакка 150 миңге чукул автоунаа кирип чыгат. Мындай кырдаалда тар жолдордо унаа тыгынын жөнгө салуу, жай тургундардын жана айдоочулардын бири бирине болгон сый урматы менен жолго салынышы мүмкүн. Андыктан ар бирибиз өзүбүз үчүн эмес, өзгөлөр үчүн дагы бор тартып коюбуз учурдун талабы. Абай Нурбайшибеков, Шахрух Иминжанов, Ош Биримдин жаңылыктары.